Ассалому алейкум, урматтуу Интенсивдүү багбанчылык KG биримдигинин мүчөлөрү! Бүгүнкү чыгарылышта европейский роза гүлдөр көчөттөрү келди. Бунун өзгөчөлүгү, булар кеч картаят жөнөкөй роза көчөттөргө салыштырмалуу, и кээ бир жөнөкөй көчөттөрдү черенковать этип эле тамыр алдыртып коет, ошон үчүн анын өмүрү өтө кыска болот. Жанагы суроо берип атышат го, черенковать этсек кандай болот деп. Ошол өмүрү кыска болот алардын. Бунун коробкасындагы түсүндөй болуп гүл ачат. Адреси Жалал Абадда, Аркада. Телефон номерин экранга жазып калтырам. Саламатта калыңыздар.